Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсыңар. Сабактын темасы кычкылдануу, калыбына келүү, реакцияларынын теңдемелерин түзүү. Бул сабактын жүрүшүндө силер кычкылдануу даражасынын жогорулашы менен төмөндөшүн салыштырасыңар. Ошондой эле кычкылдануу калыбына келүү реакцияларына байкоо жүргүзүп теңдемелерин түзүүгө үйрөнөсүңөр. Сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй, бүгүнкү сабактын жүрүшүндө кычкылдануу даражасы кайсы жерде жогорулайт, кайсы жерде төмөндөйт деген суроолорго жооп алмакчыбыз. Азыр силер менен алдыдагы схемаларга байкоо жүргүзүп, салыштырып, аларды жазуу менен ойлонсок. Колуңарга калем сабыңарды алып, бул мисалдарга кылдат көңүл коюп укканга аракет кылсаңар. Көңүл буралычы. Кычкылдануу даражасынын өзгөрүүсүн салыштыра турган болсок, эгерде -3-төн -2-ге, -1-ге өтсө же 0-го өтсө, ошондой эле +1, +2, +3-ке чейин өзгөрсө, анда бул учурда атомдор же иондор электрондорун берет же болбосо жоготот дагы калыбына келтиргич болот. Ал эми бул процесс кычкылдануу процесси болуп саналат. Бул учурда кычкылдануу даражасы жогорулайт. Эсиңерге сактап алгыла. Эгерде атомдор же иондор электрондорун берсе, калыбына келтиргич болот. Процесс кычкылдануу, ал эми кычкылдануу даражасы жогорулайт экен. Мисалы, купрум 0-дон +2-ге өттү. Мына карагылачы, 0-дон +2-гө өзгөргөн учурда электрондорун жоготуп жатат. Берип жатат. Мына ошондуктан кычкылдануу даражасы жогорулайт деп жыйынтык чыгарабыз. Анда купрум 0-дон купрум +2-ге өтсө, жездин кычкылдануу даражасы жогорулады. Жез 0-дон +2-ге өттү. Ал эми тескерисинче +3-төн +2-ге, +1-ге, 0-го, андан -1, -2, -3-ке чейин өзгөрүп жатса, анда тескерисинче электрондорду кошуп алып калыбына келип жатат. Анда процесс болсо калыбына келүү болот дагы тескерисинче кычкылдануу даражасы төмөндөйт деген. Муну азыр көрүп жатасыңарбы? Бул учурда кычкылдандыргычтын кызматын аткарып жатат. Мисалы купрум +2, бул 2 электрону жетпейт. Ошондуктан 2 электронду кошуп алып купрум 0. Анда ал кычкылдандыргыч болуп саналат. Ал эми кычкылдануу даражасы болсо төмөндөп жатат. Анткени жетпей аткан электрондорду кошуп алып кычкылдануу даражасын төмөндөтөт экен. Азыр силер менен атомдун ионго өтүшүн карадык. Азыр болсо келгиле иондордун ионго өтүшүн эле карап көрөлчү. Мисалы +2-ден +3-кө өткөн мисалдарды карап көрөлү. Силердин эсиңерде болсо керек, темир 2-3 валенттүү. Анда кычкылдануу даражасы +2, +3 боло алат. Бул учурда +2-ден +3-кө өткөндө кычкылдануу даражасы жогорулайт деп айтабыз. Анткени +2 деген 2 электрону жетпейт, а +3 деген 3 электрону жетпейт. Демек ал +2-ден +3-кө өттү деген сөз дагы бир электронун берип калыбына келтиргичтин кызматын аткарат. Ошол эле учурда кычкылдануу процесс жүрүп жатат. Анда кычкылдануу даражасы жогорулады. +2-ден +3-кө өткөндө жогорулады. Ал эми тескерисинче болсо, эгерде +3-төн +2-ге өтсө, анда кычкылдануу даражасы төмөндөдү. Азыр силер жездин хлоретини менен болгон тажрыйбага байкоо жүргүзөсүңөр. Бул учурда алюминий менен жезди салыштырып карагыла. Кайсынысы калыбына келтиргич, ал эми кайсы металл калыбына келип жатат? Мына ушул суроолорго ойлонуп жыйынтык чыгарганга аракет кылып отурсаңар. Анда эмесе тажрыйбага көңүл буралык. Азыркы тажрыйбада алынган заттарды эсиңерге сактап алгыла. Алюминийдин фольгасы жана жездин эквивалентти хлориддин белгилеп алалы. Реакциянын натыйжасында
Анын түсү кандай түскө өзгөргөндүгүн көрдүңөр. Анда ойлонуп көрөлчү, реакциянын натыйжасында кандай заттар алынды. Албетте, бул жерде жез металы алынгандыгын түсүнөн байкасаңар болот, кызыл түскө өттү. Дагы кандай заттар бөлүнүп чыккандыгын теңдемени түскөндө карап көрөлү. Көңүл бурсаңар. Азыркы тажрыйбада жездин хлориди, эквиваленттүү хлориди, купрум хлор 2 деп жазып алдык. Ал эми алюминий фольгасы же болбосо алюминий химиялык белгисин жазып алабыз. Бул реакцияга чейинки баштапкы заттардын формуласы болуп саналат. Ал эми барабардыктан кийин же реакциядан кийин кандай заттар алынды көңүл бурсаңар. Алюминий хлор 3, алюминийдин хлориди жана купрум жез алынды. Теңдемени жазып алдыкпы? Жездин хлориди плюс алюминий реакциядан кийин алюминий хлор 3 жана купрум деп жазып алабыз. Азыр көңүл бурсаңар. Кайсы түрдө калыбына келтиргич, кайсы түрдө кычкылдандыргыч экендигин силер билесиңер. Азыр мен силерге алардын атын атап жазып берейин. Бул жерде жездин эквиваленттүү хлоридинде жез кычкылдандыргыч кызматын аткарып жатат. А процесс болсо калыбына келүү процесс жүрдү. Анткени реакциядан кийин карагалачы, кызыл түстөгү жез металы алынып жатат. Жез калыбына келди. Анда жезди калыбына келтирген бул алюминий, демек алюминий калыбына келтиргич. Ал эми алюминий болсо кычкылдануу процессине дуушар болду. Демек жездин хлориди алюминийди кычкылдандырды. Бул процесстерди эсиңерге сактап алгыла. Жездин хлориди кычкылдандыргыч, алюминий калыбына келтиргич. Бул жерде жез калыбына келди, алюминий кычкылданды. Бул мисалдар түшүнүктүү болсо, анда алардын кычкылдануу даражасы кандай өзгөрдү карап көрөлү. Жездин хлоридинде жездин кычкылдануу даражасы плюс 2. Плюс 2 деген сөз 2 электрон жетишпейт дегенди түшүндүрөт. Анда ал 2 электронду кошуп алды. Аны мындай кылып жазабыз. Плюс белгисин коебуз. 2 электрон деп жазабыз. Электрондун заряды терс экендигин билесиңер. Минус белгисин койдук. Демек 2 электронду кошуп алып, жез нейтралдуу абалга өттү. Ошондуктан реакциядан кийин купрум 0 деп жаздык. Бул түшүнүктүү болсо, анда алюминийдикин карайлы. Алюминий реакцияга чейин 0 жалгыз турат, анда кычкылдануу даражасы өзгөрбөйт. 0 деп жазып аласыңар, а реакциядан кийин алюминий хлор 3. Бул жерде кычкылдануу даражасы плюс 3 болот. Демек жыйынтык чыгарсаңар болот экен. 0дон плюс 3кө өттү. Бул учурда кычкылдануу даражасы кандай өзгөрүп жатат? Жогорулатыбы же төмөндөдүбү? Албетте ал 0дон 3кө өтүп жатат. 3 электронун жоготту. Анда аны мындай кылып жазабыз. Минус 3 электрон зарядын минус белгисин коебуз. Демек алюминий 3 электронун берди. Ошондуктан плюс 3 кычкылдануу даражасына ээ болду. Силер азыр массанын сакталуу законуна ылайык реакцияга чейинки жана реакциядан кийинки атомдордун санын санап теңдесеңер болот. Аны теңдөөдө бул жерде электрондук зарядтардын сакталуу закону дагы ушул массанын сакталуу законуна ылайык келет. Демек электрондук зарядтардын сакталуу законуна ылайык ошол реакцияда калыбына келтиргич берген электрондун саны кычкылдандыргыч кошуп алган электрондордун санына барабар болууга тийиш. Анда карагыла, алюминий 3 электронун берди жезге. Анда химиялык белгинин астына кычкылдануу даражасы плюс 2ге барабар болгон жездин хлориди деген химиялык формуланын астына 3 деген коэффициентти коебуз. Ал эми алюминийди карагыла, бул жерде жез 2 электронду алюминийден кошуп алды. Мына ошондуктан алюминийдин астына 2 деген коэффициентти жаздык. Анда массанын сакталуу закону боюнча реакциядан кийинки атомдордун санындагы барабарлоо үчүн химиялык формуланын астына 2 деген коэффициент койдук. Алюминий 2 атом, реакциядан кийин 2 атом. Хлор реакцияга чейин 6 атом, реакциядан кийин 6 атом. Анда жездин атомун теңдөө үчүн 3 деген коэффициентти коебуз. Бул жерде атомдордун санын эле эмес, электрондордун санын дагы жалпысынан барабар. Электрондордун санын санасаңар болот. Жездики плюс 2ден 0го өттү, бирок 3 атом. Анда 3дү 2ге өтсөңөр 6. Ал эми алюминийдин 2 атомун көрүп турасыңар, бирок электрондун саны 3. 2нү 3кө көбөйтсөңөр 6. Мына баардыгы тең барабар болду.
Келгиле, азыр силер менен тажрыйбадагы жыйынтыктарды химиялык теңдемелер түрүндө жазып, бул жерде кычкылдандыргыч калыбына келтиргичте кычкылдануу даражасынын жогорулашы, төмөндөшү деген мисалдарды карап өттүк. Анда алдыдагы суроолорго жооп берүү менен өзүңөрдүн билимиңерди текшерип көрсөңөр. Келгиле, бул суроого көңүл бурабыз. Азыркы схеманы сунуштап койдум. Силер азыркы көргөн тажрыйбадагы мисалдардын теңдемелерин түзгөндө үйрөндүңөр. Калыбына келтиргич кычкылдандыргычты айырмаладыңар. Анда алдыдагы суроого жооп берсеңер. Биринчи жооп: эки электронду алды. Жез атомунда эмне өзгөрүү болгондугу жөнүндө суроо берилген. Жез атомунда эмне өзгөрүү болгон жок. Эки электронду кошуп алды дейт. Экинчи жооп: калыбына келүү процесси жүрдү. Үчүнчү жооп: кычкылдануу даражасы жогорулады. Төртүнчү: кычкылдануу даражасы төмөндөдү. Жоопторду окуганга жетиштиңерби? Дагы бир жолу кайталайын. Жез атомунда эмне өзгөрүү болгон жок. Биринчи жооп: эки электронду алды. Экинчи жооп: калыбына келүү процесси жүрдү. Кычкылдануу даражасы жогорулады. Кычкылдануу даражасы төмөндөдү. Силер азыркы уккан маалыматтарды түшүнгөн болсоңор, албетте туура жоопту тандадыңар деп ойлойм. Албетте туура жооп үчүнчүсү: кычкылдануу даражасы жогорулады. Ар бирине токтолуп көрөлү. Жез эки электронду алды. Бул жерде суроонун максатына көңүл бурсаңар, эмне өзгөрүү болгон жок деген суроо берилген. А бул жерде плюс 2'den 0'ға өттү. Демек ал 2 электронды алдыбы? Албетте 2 электронды алды. Бул туура жооп. Мен азыр туура деген белгини коюп жатам. Бирок суроонун максатында бул өзгөрүү болгон жок деген суроо берип жатат. Кийинкисин карайлы. Калыбына келүү процесси жүрдү. Албетте 2 электронду кошуп алса, калыбына келүү процесси жүрдү. Бул да туура. Бирок суроонун максаты боюнча бул жооптун бизге тандоонун зарылдыгы жок. Ал эми үчүнчүсүн карайлычы, кычкылдануу даражасы жогорулады дейт. Ал эми төртүнчүсү болсо, кычкылдануу даражасы төмөндөдү дейт. Демек жездин кычкылдануу даражасы плюс 2'den 0'ға өтсө, анда кычкылдануу даражасы бул жерде төмөндөдү. Жетпей айткан 2 электронун кошуп алып 0'ға өттү. А бул жерде жогорулады деген жооп болгон жок. Ошондуктан жез атомунда ушул гана өзгөрүү болбоптур. Үчүнчүсү гана. Калган 3 мисалды силер туура жооп катарында жыйынтык чыгарып жазып алсаңар болот. Каналдар, силер менен алдыдагы негизги 4 түшүнүктү карап өттүк. Кайсырда кычкылдануу даражасы жогорулайт, төмөндөйт, анан кычкылдануу жана калыбына келүү процессинде кычкылдануу даражасы кандай өзгөрөт деген. Бул түшүнүк маанилүү негизги түшүнүктөр болуп саналат. Эсиңерде калса, анда силер алдыдагы кийинки мисалдарды да кыйналбай иштей аласыңар. Келгиле, анда кийинки тажрыйбада ушул эле жез менен болгон тажрыйбага байкоо жүргүзөбүз, бирок бул мисалда жез кычкылдандыргычтын кызматын аткарат. Азыр силер тажрыйбага байкоо жүргүзүш учурунда теңдемелерди жазып, жыйынтык чыгарганга аракет кылып отурсаңар, анда тажрыйбага көңүл буралык. Жез металы салынган, ага азот кислотасынын эритмеси коюлду. Концентрацияланган эритмеси. Биринчи түссүз эритменин өңү акырындык менен көгүлдүр түскө өтүп, бир нече убакыт өткөндөн кийин газ бөлүнүп чыга баштайт. Бул газ азоттун 4 валенттүү оксиди NO2 газы болуп саналат. Мына азыркы тажрыйбаны көрдүңөр, келгиле анда. Бул тажрыйбаларды дагы бир жолу сүрөттөрдүн жардамы менен эсибизге салалы, көңүл коюп жазып отурсаңар. Мисалды карагылачы. Бул жерде тажрыйбада азот кислотасынын концентрацияланган эритмеси коюлган жана ага жез зымы салынгандыгын көрдүңөр. Бир нече убакыт өткөндөн кийин реакция башталды. Силер биринчи пробиркадагы алгачкы баштапкы заттарды эсиңерге сактап жазып алгыла. Купрум жездин химиялык белгиси, азот кислотасынын концентрацияланган HNO3 экендигин жазып алгыла. Ал эми бир нече убакыт өткөндөн кийин силер көрдүңөр, түсү өзгөрдү, көгүлдүр түстөгү эритме пайда болду. Албетте көгүлдүр түстү бул жездин иондор берерин өткөн сабактарда да өткөнбүз. Бул жездин нитраты пайда болду дегенди түшүндүрөт. Ал эми акыркы зат газ абалында бөлүнүп чыккан, бул NO2 азоттун 4 валенттүү оксиди деген газ бөлүнүп чыкты. Анда бул заттардын жардамы менен химиялык теңдемени түзүп алалы. Баштапкы заттарды жасабыз. Реакцияга чейин жез металл алынган, химиялык белгисин жазабыз. Купрум плюс белгисин койдук. HNO3 азот кислотасы. Ал концентрацияланган кислота экендигин кашан ичинде кыскартып концентрацияланган деп жазып койсоңор болот. Реакциядан кийин кандай заттар алынды жазалы?
Купрум NO3 2 жолу, жездин эквиваленттүү нитраты, плюс белгисин коебуз. Азоттун 4 валенттүү оксиди деген газ бөлүнүп чыкты жана суу бөлүнүп чыкты. Теңдемени жазып алганга жетиштиңерби? Анда кычкылдануу даражасын таап салыштырып көрөлү. Реакцияга чейин жездин кычкылдануу даражасы 0, а реакциядан кийин плюс 2 жазып алдыңарбы? Ал эми реакциядан кийинки азоттун кычкылдануу даражасы плюс 5 болсо, реакциядан кийин плюс 4. Кычкылдануу даражасын табууну өткөн сабактарда карап өткөнбүз. Эмне үчүн плюс 5, плюс 4 экендигин өз алдыңарча жыйынтык чыгарып жатсаңар керек деп ойлойм. Анда азыр кычкылдануу даражасын таап алдык. Биз жогоруда айтып өттүк, массанын сакталуу законуна ылайык эле электрондук зарядтардын сакталуу законуна да баш ийет деп. Демек берген электрондордун саны кошуп алган электрондордун саны барабар дедик. Анда коэффициенттерди коюш үчүн биз азыр электрондордун санын билип алышыбыз керек экен. GS купрум 0'dan плюс 2'ге өттү. Реакцияга чейинкиси купрум 0, реакциядан кийин плюс 2. Анда силер ойлонгула 0'dan плюс 2'ге өтсө 2 электронун жоготту дегенди түшүндүрөт плюс деген сөз. Анда минус 2 электрон деп жазабыз. Бул мисалды окуганда GS 2 электронун берди дегенди түшүндүрөт. Ошондуктан минус 2 электрондой окулат. Анда электронун берсе GS калыбына келтиргич болуп саналат. Ал эми процесс болсо кычкылдануу процесси. Кийинки азоттукун карайлы. Плюс 5'ten плюс 4'кө өттү. Демек 5 электрон жетишпей аткан, азыр 4 эле электрон жетишпей калды. Анда жыйынтык чыгарсаңар болот, 1 электронду кошуп алды деп. Жазалык. 1 электрон дегенде 1 жазылбайт, ошондуктан плюс электрон деп гана жазабыз. Анда электронду кошуп алса, кычкылдандыргыч болуп саналат. Ал эми процесс болсо, калыбына келүү болот. Бул түшүнүктүүбү? Анда азыр электрондук зарядтардын сакталуу законуна ылайык берген жана кошуп алган электрондорду жазып алалык. Азыр GS'тин атому азоттон 1 электронду кошуп алды. Бул жерде 1'ди жаздык. Ал эми GS болсо 2 электронун азотко берди. 2 деген сан бул азоттун кычкылдануу даражасы 4'кө барабар болгон биркмесинин астында коэффициент катарында жазылат. Ал эми 1 болсо жазылбайт билесиңер. Анда теңдемени теңдей эле. Реакциядан кийинки азоттун атом санын санагылачы. Купрум NO3 дегенде азоттун 2 атомун көрүп турасыңар. Анткени кашанын сыртында 2 деген индекс бул атомдун санын көрсөтөт. Ал эми NO2 оксидинде дагы коэффициент бул азоттун атомун санын көрсөтөт. Анда 2 кошулган 2 барабар 4 деп жыйынтык чыгарсаңар болот. Көрдүңөрбү? Реакциядан кийинки азоттун атомунун саны 4. Анда реакцияга чейинки HNO3 азот кислотасынын химиялык формуласына 4 деген коэффициентти жаздык. Азот тең. Азыр суутекти теңдейли. H реакцияга чейин 4, реакциядан кийин 2. Анда 2 деген коэффициентти коюп 4 деп теңдейбиз. Аягында кычкылтекти санасак 12, 12 келип чыгат. Аны силер өз алдыңарча санап чыгарып койсоңор болот. Келгиле балдар, азыркы мисалда GS'тин кандай кызмат аткаргандыгын көрдүңөр. Анда алдыдагы суроого жооп берүү менен билимиңерди дагы бир жолу текшерип көрсөңөр. Суроого көңүл буралы. Суроону окуйлу. Биринчи, GS атомунда эмне өзгөрүү болду? Азыркы мисалдын бардыгын түшүнгөн болсоңор, анда жоопторду кабыл алсаңар. Биринчи, 2 электронду кошуп алды. Экинчи, калыбына келүү процесси жүрдү. Үчүнчү, кычкылдануу даражасы жогорулады. Төртүнчү, кычкылдануу даражасы төмөндөдү. Мен силерге бир аз убакыт берейин. GS атомунда кандай өзгөрүү болду деген жогорудагы суроодо кандай жоопту бердиңер эле? Азыр кандай жоопту бересиңер? Суроонун максатына көңүл бургула. Биз жогоруда эмне өзгөрүү болгон жок деген суроого жооп алганбыз. Азыр болсо эмне өзгөрүү болду деген суроого жооп алышыбыз керек экен. Келгиле анда туура жоопту кабыл алалык. Туура жооп үчүнчүсү. Кычкылдануу даражасы жогорулады. Келгиле ар бирине токтолуп көрөлү. 2 электронду кошуп алды деген бул өзгөрүү болгон жок. Анткени 0'dan плюс 2'ге өттү. Тескерисинче 2 электронун жоготуп жатат, берип жатат. Анда калыбына келүү процесси жүргөн жок. Электронун берип жатса, ал калыбына келтиргич, тескерисинче кычкылдануу жүрдү. Схемадан таап окусаңар болот. Ал эми кычкылдануу даражасы жогорулады деген туура жооп. Анткени 0'dan плюс 2'ге өттү, электронун жоготуп жатат. Ал эми кычкылдануу даражасы төмөндөдү деген бул туура эмес жооп болуп саналат.
мисалдарды жазып алганга жетишиңер бе? Анда бул жыйынтыктарды өз алдыңар арчадагы дептериңерге жазып, сөз түрдө кайталап коюңар зарыл болуп саналат. Азыр болсо дагы бир тажрыйбага байкоо жүргүзөбүз. Бул тажрыйбада кайсынысы калыбына келтиргич, кычкылдандыргыч экен деген өзүңөр жыйынтык чыгарып отурсаңар, анда тажрыйбага көңүл буралы. Тажрыйба үчүн суу алынган. Сууга жездин сульфатынын пентагидраттын көп түстөгү кристалды туз салынып жатат. Бул туз сууда жакшылап эритилет. Жездин сульфатынын эритмеси даярдалат. Даярдалган жез сульфатынын эритмесинде темир мыгын салып көрөлү. Бир нече убакытка чейин тажрыйбага байкоо жүргүзөсүңөр. Бул тажрыйбаны силер өз алдыңарча да аткарып көрсөңөр болот. Азыр кандай өзгөрүү жүргөндүгүн жыйынтык чыгарып карап көргүлө. Темир мыктын алгачкы үнү кандай эле, азыр кандай түскө өзгөрдү. Ушундай эле ушул эле эритмеге жез сульфатынын эритмесинде темир пластинкасын салып көрсөңөр болот. Темир пластинкасынын алгачкы түзүн көрдүңөр. Азыр бир нече убакыт өткөндөн кийинки анын түсү кандай түскө өзгөрүп калгандыгын көрдүңөр. Анда эмесе темир атомунда эмне өзгөрүү болду деген жыйынтыкты силер өз алдыңарча үйдөн аткарып келесиңер деп ишенем. Азыр артка кайрылалы. Бүгүнкү сабакта эмнелерди үйрөндүк? Көңүл бурсаңар. Кычкылдануу даражасы жогорулайт кайсы учурда экендигин карап өттүк. Мисалы, купрум 0-дон +2ге өткөндө, же болбосо кычкылдануу даражасы кайсы учурда төмөндөйт экендигин карап өттүк. Мисалы, купрум +2ден 0-го өткөндө жана темирдин мисалдарын карадык. +2ден +3ге өткөндө кычкылдануу даражасы жогорулайт экен, же болбосо +3дөн +2ге өткөндө кычкылдануу даражасы төмөндөйт экен. Ушуну менен силерге бөлүнгөн убакыт аяна келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.